Ай, жеңе, эмне кылып жатасыз? Куймак бышырайын дегем, жумуртка жууп жатам. А эмне, жумуртканы кошордон мурун сөзсүз жууш керекпи? Албетте, жумуртканын сырты таза болуш керек да. Кызык, Барбол күнүнө миңдеген жумурткаларды колдонот да, алар жуушат болду бекен? Албетте, санитардык талаптарга жооп берген жумурткалар гана өндүрүштө колдонулат. Эң башкысы, адалдык талаптарына толук жооп берет. Жумурткаларды жууштун эң негизги себеби — адамдын ден соолугун коргоо жана азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу. Кондитердик азыктарга колдонулаардын алдында жумурткалар санитардык нормага ылайык 40-45 градус жылуулуктагы сууга кальцинированная сода кошулуп, 5-7 мүнөт аралыгында жуулат. Бул алардын сыртын тазалап, бактериялардан арылтууга жардам берет. Андан кийин жумурткалар таза суу менен чайкалат. Мына ушул этаптардан кийин гана колдонууга берилет. Сиздер да ден соолукка кайдыгер карабай, санитардык талаптарды сактаган азыктарды гана тандаңыздар.